Саламатсызбы? Дүйнө жана чөлкөмдө болгон урунттуу окуялар менен тааныштырып, Азаттыктын студиясында Айданбек Ахматоолу. Азербайжан жана Армения президенттери Тоолу Карабахта ок атууну токтотуу келишимин сактоону макулдашты. 16 майда кечинде Венада болгон жолугушууда президенттер Илхам Алиев жана Серж Саркисян жаңжалды жөнгөрүү үчүн тынчтык сүйлөшүүнү улантууну жакташты. Президенттер ошондой эле сүйлөшүүнүн кезектеги айлампасын өткөрүүнү макулдашты. Бул Тоолу Карабахта апрелдин башындагы каттуу кагылышуудан кийин Азери жана Армян президенттеринин алгачкы жолугушуусу болуп калды. Эки өлкөнүн президенттери менен Венада АКШнын мамлекеттик катчысы Джон Керри, Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров жана Франциянын өкүлү дагы жолукту. Жолугушуулардын жыйынтыгында кабыл алынган билдирүүдө тараптар ок атууну токтотууга байкоо жүргүзүү боюнча эки күнүн миссиясын күчөтүүнү макулдашты. Париж, Израиль, Палестин жаңжалын жөнгөрүү боюнча саммит өткөрүүдөн баш тартпайт. Бул тууралуу Франциянын тышкы иштер министри Жан-Марк Эро билдирди. Франциянын демилгесин Израиль сынга алып, Париждеги саммит өткөрүүгө каршы чыккан. Израиль өкмөт башчысы Бениамин Нетаньяху 15 майда Жан-Марк Эро менен Иерусалимдеги жолугушууда Палестин маселесин көп тараптуу эмес, эч кандай шартсыз эки тараптуу сүйлөшүү аркылуу чечүү туура болорун билдирген. Ал тапта Франциянын президенти Франсуа Олланд конференция кийинкиге жылдырылганын билдирди. Муну ал АКШ мамлекеттик катчысы Джон Керринин келе албашы менен түшүндүрдү. Франциянын тышкы иштер министри Палестин лидери Махмуд Аббас менен дагы жолугушкан. Аббас 30 майга белгиленип жаткан Париж саммитин колдоого алган. Кошмо Штаттардын ортомчулугу астында жүргүзүлгөн Израиль-Палестин сүйлөшүүсү 2014 жылы мунасата болбой үзгүлтүккө учураган болчу. Тажикстандын Хатлон облустук соту жергиликтүү 5 тургунду тыюу салынган салафия агымын карманганы үчүн 5-6 жылга кести. Судья аларды бийликти басып алууга аракеттенген деп тапты. Соттук териштирүүдө прокурор Жалалидин Руми районунун бул тургундары чогулуштарда жана мешиттерде экстремисттик салафия агымын жайылтып жүргөн деп билдирди. Сотко катышкан Азаттыктын тажик кызматынын кабарчысынын айтымында айыпталгандардын жакындары алардын туугандарын жөн жерден жаманатты кылып жатышканын сот учурунда билдиришкен. Хатлон облусунун бийлигинин кабарлоосуна караганда быйылкы жылдын 3 айында эле облусун 50 тургуну, анын ичинде бир аял салафия агымына кошулган үчүн кармалган. Тажикстандын жогорку соту салафия агымын өлкөнүн коопсуздугуна коркунуч келтирет деп анын ишмердүүлүгүнө республикада тыюу салган. Кече күнү кечинде Нью-Йоркто Вебби Авард сыйлыгын тапшыруунун 20-чы аземи өткөрүлдү. Сыйлык алгандардын катарында Азаттык радиосунун кабарчысы Уланбек Эгизбаевдин кыска метраждуу кыял видео тасмасы бар. Ал элдин үнү категориясында мыкты видео номинациясын жеңип алган. Видео тасма Кочкор районунда жашаган Туа Самаев өспүрүм Нургазынын кыялы жана максаттарын чагылдырат. Сыйлык алуу аземине Нью-Йоркко Уланбек Эгизбаев менен кошо видео тасманын каарманы Нургазы дагы барды. Сыйлык тапшыруу аземине белгилүү актерлор, ырчылар жана Америкадагы шоу дүйнөсүнүн жылдыздары катышты. Вебби Авард сыйлыгын интернет Оскары деп дагы аташат. Сыйлык интернетте жетишкен ийгиликтер үчүн ыйгарылат. Быйылкы жылы конкурска 65 өлкөдөн 13 миң видео тасма катышты. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта дагы бар. Дареги Азаттык KG, ошондой эле биздин видеолорду бардык соц тармактардан, YouTube, Facebook'тан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттык үн алгысы же Азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта туруңуз.